Финдер Калеваланы билбеген адамды мамлекет башкарууга жолотпойт деп айттыңыз. Арстанбек менен Жеңи жоктун чыгармаларын билбеген, кабар албаган адамды депутат дагы, министр дагы кылуу чоң ката. Манас эпосун билмек түгүл, бул акындарды да билбейт деп атпасыз да? Билбейт. Мейли билсе сыртынан билет, үстүртө билет. А бирок ушулардын чыгармаларын окуп, ошо чыгармаларды көкүрөк туюмга сиңирип алып, жан дүйнөгө киргизип алып, кой, ушундай бабаларыбыз айтты эле деп эгерде жашаса, жанагындай паракорлук болбойт эле да. Биз кредит алабыз, анан турмуш оңолобуз дейт. 25 жыл кредитти алып, Кыргыз мамлекетин 4,5 миллиард доллар карызга батырды го чоңдор, Кана турмуш оңолгону? Дагы эле кетип атат биздин жаш балдар, сыртка кетип атат. Көп чоңдор турмушун оңоп алды да өздөрүнүн. 1000-2000 адам оңосо оңолду да. Бирок Кыргыз минтип жашаган. Теңирим теңдикти жалгайт деген. Туурабы? Бул чоң сөз да. Анан Кыргыз минтип айткан. Элде болсо тең болсун. Тең болбосо көпчүлүктүн сугу өтүп кетет деген. Орус тилге сук деген түшүнүктү которуп бере албайсыз. Сук деген эмне? Сугу кантип өтөт? А кыргыз муну ишенген. Сенде бар, коңшуңда жок. Коңшуң ичтарлык кылбайт, суктанат. Тиги коңшуң суктанат. Тайке жээниң суктанат. Жолдош жороң суктанат. Бир тууганың суктанат. Бир тууганың суктанат. Сугу өтүп кетет. А сугу өтүп кетет дегенден кийин же бир кырсык, же бир оору, же бирдеке болот. Кыргыз муну билген, муга ишенген. Кыргыз ушуну менен жашаган. Ошон үчүн айткан да, элде болсо тең болсун деген.